Мекенге жетпеген мигранттын үнү. Москвадан салам кат ата энеме. Карагыла менин да маселеме. Жалган айтып не кылам, бүт бардыгы жазылып тур ушундай бешенеме. Тогузунчу класстан соң келе бердим. Тапканымды сиздерге бере бердим. Өзгөрүлбөс жашоонун нугун көрүп, өкүнөмүн, бул жака неге келдим. Карап көрсөм, Москва ташбоор экен. Көз жаштарга бир дагы ишенбеген татаал турмуш талаадан нан издетип, көп адамдын кол бутун кишендеген. Поэзияны бересиңер. Ушул жерде ушинтип канчалары уул кызын сагынып жетпей жүрөт. Барган менен иш барбы, жасай турган Ала Тоого айла жок, кетпей жүрөт. Кээ бирлери коштошуп жашоо менен кете берди акырет сапар алып. Көпчүлүгү жумуш жок келген менен көчөлөрдө тизилген катар алып. Кой дей турган кожо жок кээ бирлери коомдогу жаманды жасап жүрөт. Азыр. Болду кылбай баягы жаман ишин, бул жерде да ошентип жашап жүрөт. Бир бүлөнү бузушуп, кээ бирлери бири бирине баш кошуп сүйүп алган. Үй бүлөсүн эптешип сактай албай, мекенине калп эле күйүп алган. А бир досум бар, кече келди, үйлөнүптүр. Аялы менен Москвага үй бериптир. Кызмат кылбай келини кеткен үчүн кайненеси карганып сүйлөнүптүр. Анан келип аябай ыйлап кирди. Көзүндө жаш, көкүрөгүн кыйнап кирди. Куту кетип, жашоонун маңызы жок, айта турган арманын жыйнап кирди. «Досум, – деди, – мен болду, тоюп кеттим. Атам, апам түшүнбөйт абалымды. Аялды мен айылга таштап келсем, анда аны жөн эле аламынбы? Напсимди анан тыям деп башкара албай, намысы жок жолдорго барамынбы? Айттырбастан ушуну билсе гана, акыл айтып, ардактап жүрсө гана, келинди да келгенден кага бербей, кыздарындай кубаттап күйсө гана». Мына ушундай, билесизби, ошол досум ыйлап жүрөт, бооретин эзгилеп кыйнап жүрөт. Тоюндагы толтура карыздарын төлөймүн деп, тыйынын жыйнап жүрөт. Катарында мигранттын мен да бармын. Капа болуп тагдырдын салганына, кара жумуш аткарып карып барам. Карайынчы өмүрдүн калганына. Коро карап, жер төлөдө жатып.